Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү! Бүгүн 12 январь 2025 жыл, Бишкек шаары алдыда Фучика шлагбаум жактагы обменкаларды көргөзүп коелу. Туугандар, сиздер каналда жаңы болуп көрүп аткан болсоңуздар, видеого лайк басып, катталбай көрүп жаткан бир туугандар болсо, каналга катталыңыздар. Ошондо өз убагында курс валюталар менен тааныш болуп турасыздар. Мына бул жерде доллар 87 сом 25 тыйын, евро 89 сом 70 тыйын, рубль 0,853 тыйын. Бишкек Петролиум, туугандар, бензин арзандаган. Мынакей, көргөзүп коелу, канчадан болуп атат. Бул жерде 95 70 сом 90 тыйын, 92 61 сом 90 тыйын. Мына солярка 69 сом 90 тыйын, солярка баягыдай элек. Көрдүңүздөрбү, Бишкек шаары. Азирет Али, доллар 87 сом 25 тыйын, евро 89 сом 20 тыйын, рубль 85,3 тыйын, лир 2 сом 10 тыйын, юань 11 сом 50 тыйын. Достор, мына ушундай экен, туугандар. Салман акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 25 тыйын, евро 89 сом 70 тыйын, рубль 0,853 тыйын. Туугандар, мына ушундай.